Саламатсыңарбы, кымбаттуу бүтүрүүчүлөр? Мына арадан бир аз убакыт өткөндөн кийин силер жогорку окуу жайлардын абитуриенттери болуп каласыңар. Силердин алдыңарда чоң сыноолор бар. Жакында мектептин бүтүрүү экзамендери менен бирге жалпы республикалык тестти тапшыруу сыноосу алдыңарда турат. Мына ошондуктан бүгүн силер менен биргеликте предметтик жалпы республикалык тестти тапшырууда химия предмети жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул тестти тапшыруу кимдерге сунушталат? Химия предмети боюнча жалпы республикалык тестти тапшыруу келечекте кесиби боюнча химия предмети негизги предмет катарында эсептелинген жогорку окуу жайларды тандап алган бүтүрүүчүлөргө сунушталат. Жалпы химия боюнча предметтик тестти тапшыруунун өзгөчөлүктөрү кандай? Бул тесттин жооптору 4 варианттан турган, 40 тапшырмадан турган система. Берилген варианттардын ичинен бирөө гана туура жооп болуп эсептелинет. Тапшырмалар болсо улам өсүү тартибине карай жайгашат. Алгач жөнөкөй тапшырмалар берилет. Улам тапшырмалардын саны өскөн сайын тапшырмалардын деңгээлине жараша улам акырындап татаалданып отурат. Силерге берилген 40 тапшырманы аткаруу үчүн бардыгы 70 мүнөт убакыт сунушталат. Химия боюнча жалпы республикалык тестти тапшырууда окуу программасындагы кайсыл бөлүмдөр камтылган? Келгиле анда азыр бул бөлүмдөрдү чогуу эске салып алалы. Биринчи бөлүм алгачкы химиялык түшүнүктөр жана химиянын негизги закондору. Буларга заттардын курамынын туруктуулук закону, заттардын массасынын сакталуу закону, Авогадро закону жана мезгилдик закон кирет. Экинчи бөлүм химиялык реакциялар. Буларга химиялык реакциялардын белгилери, жүрүү шарттары жана типтери. Химиялык реакциялардын ылдамдыгы, кайталануучу, кайталанбоочу реакциялар. Химиялык реакциянын жылуулук эффекти. Кычкылдануу, калыбына келүү реакциясы. Электролиттин эритмесинде жүрүүчү реакциялар. Үчүнчү бөлүм заттардын түзүлүшү. Буларга атом, молекула, иондордун ортосундагы байланыштардын пайда болушу, химиялык байланыштын типтери жана кристалдык торчолор, химиялык элементтердин мезгилдик таблицасындагы мезгилде жана топчодо жайгашкан элементтердин касиеттеринин мезгилдүү өзгөрүүсү кирет. Төртүнчү бөлүм жеке заттардын түзүлүшү, касиети жана колдонулушу кирет. Бешинчи бөлүм органикалык заттардын химиялык түзүлүш теориясы, органикалык бирикмелердин класстары. Алтынчы бөлүм эритмелер, электролиттик диссоциация, ион алмашуу реакциясы. Жетинчи лабораториялык эксперимент. Сегизинчи бөлүм химиядагы эсептөөлөр, молекулалык жана малярдык масса, заттын саны, заттын эритмедеги массалык үлүшү, заттагы элементтердин массалык үлүшү, газдардын малярдык массасы, химиялык реакция учурундагы газдардын көлөмдүк катыштары. Химия боюнча тестирлөө убагында силерге кандай суроолор берилет? Тест убагында силерге ар кандай типтеги суроолор берилет. Азыр силер менен биринчи типтеги суроонун түрү менен таанышып көрөлү. Бул суроонун жообу 4 варианттан турат. Анда суроого көңүл бурсаңар. 2 метил бутанда канча көмүртек байланышы бар? Жоопторго көңүл бурсаңар. А варианты 3, Б варианты 4, В варианты 5, Г варианты 6. Туура жоопту табуу үчүн биринчи сөз болуп жаткан заттагы көмүртектин скелетин түзүп алуу керек. Скелетти түзүү үчүн
заттын аталышына көңүл бурушуңар зарыл. Заттын аталышы 2 метил бутан. Бут бул 4 көмүртек бар дегенди түшүндүрөт. 1, 2, 3, 4 көмүртектин атомун жазып алдык. Ам бул көмүртектин атомдордун ортосундагы бир байланыш же жеке байланыш бар экендигин түшүндүрөт. Анда ар бир көмүртектин атомунун ортосуна бирден байланышты жазалы. Биринчи, экинчи көмүртектин ортосуна, экинчи, үчүнчү жана үчүнчү, төртүнчү көмүртектин атомдордун ортосуна бирден байланыш жазылды. Ал эми 2 метил деген сөз бул экинчи көмүртектин атомунда метил радикалы менен байланышкан. Метил радикалында бир гана көмүртектин бар экендигин эсиңерге салгыла. Анда балдар экинчи көмүртектен бир байланышты байланыштырып, ага бир гана көмүртектин атомун жайгаштырабыз. Көмүртектин скелетинен көрүнүп тургандай, 2 метил бутанда 4 көмүртек байланышы бар. Туура жооп Б. Кийинки тапшырмада жүрбөйт, аракеттенбейт, болбойт, мындан башка же аны кошпогондо деген сыяктуу таануучу сөздөрдүн жардамы менен түзүлгөн суроолор да берилет. Анда суроого көңүл бурсаңар. Кайсынысын кошпогондо төмөн жакта келтирилген спирттердин баары кычкыл чөйрөдө алкендердин суу менен өз ара аракеттенүүсүнүн натыйжасында алынышы мүмкүн? Жоопторго көңүл бурсаңар. А варианты пропанол, Б варианты этанол, В варианты метанол, Г варианты бутанол. Бул суроого жооп берүү үчүн алкендердин түзүлүшүндөгү негизги белгиси болгон 2 көмүртек атомунун ортосундагы кош байланыш бар экендигин эсиңерге салышыңар керек. Мисалы, пропанол спиртине туура келген алкен пропилен. Анда 3 көмүртектин атому бар. Этанол спиртине туура келүүчү алкен этилен. Анда 2 көмүртектин атому бар. Метанол спиртинде бир гана көмүртектин атому бар. Бутанол спиртине туура келүүчү алкен 4 көмүртектин атому бар экендигин эсиңерге салсаңар. Силер көрүп тургандай, спирттердин молекуласынын составында бир гана көмүртектин атому бар болсо, анда суу менен реакцияга кире албайт. Аталган жооптордун ичинен пропанол, этанол, бутанол спирттерин алууга болот, жалгыз гана метанолдон башкасын. Туура жооп В. Метанол. Тапшырмалардын дагы башка түрлөрүнө көңүл буралы. Материалдардын мазмунуна анализ жүргүзүүгө арналган дагы тапшырмалардын түрлөрү бар. Ал 1, 2, 3, 4 деген сыяктуу рим цифралары менен белгиленет. Ал эми жооптору адаттагыдай эле А, Б, В, Г варианттары менен берилет. Мисалы, төмөндө келтирилген кайталануучу реакциялардын кайсылары үчүн тең салмактуулуктун бир тарапка жылышы температура жогорулаганда да, реакция чөйрөсүнөн күкүрттүн 4 оксиди чыгарылганда да камсыз болот. 1, 2, 3, 4 деген рим цифрасы менен белгиленген кайталануучу реакциялардын теңдемелери берилген. Суроого жооп берүү үчүн берилген теңдемелердин ар бирин анализдеп көрөлү. Суроого көңүл бурсаңар, тең салмактуулукка таасир эткен 2 фактор көрсөтүлгөн. Биринчиси температуранын жогорулашы, экинчиси күкүрттүн 4 оксидинин концентрациясынын азаюусу. Биринчи факторго көңүл буралы. Температура жогорулаганда тең салмактуулук кайсыл тарапка жылаарына көңүл бурсаңар. Биринчи жана экинчи реакцияга көңүл буралы. Биринчи жана экинчи реакция
эндотермиялык реакция болуп саналат. Башкача айтканда, жылуулукту сиңирип алуу менен жүрөт. Ошондуктан дельта Q 0-дон кичине болот. Бул учурда температурага жогорулагандыктан тең салмактуулук оңго жылат. Азыр 3 жана 4 реакцияга көңүл бурсаңар. 3 жана 4 реакция экзотермиялык реакция болуп саналат. Башкача айтканда, жылуулукту бөлүп чыгаруу менен жүрөт. Ошондуктан дельта Q 0-дон чоң болот. Бул учурда температурага жогорулаганда тең салмактуулук солго жылат. 3 жана 4 мисалда. Экинчи фактор. Күкүрттүн 4 оксидинин концентрациясынын азаюусуна байланыштуу. Биринчи реакцияга жана 3 реакцияга көңүл бурсаңар. Күкүрттүн 4 оксиди реакцияга чейинки баштапкы зат болуп саналат. Бул учурда реакциянын сферасында күкүрттүн 4 оксидинин концентрациясы азайгандыктан тең салмактуулук солго жылат. Экинчи реакцияга жана 4 реакцияга көңүл бурсаңар. Күкүрттүн 4 оксиди реакциянын натыйжасында продукту болуп саналат. Бул учурда тең салмактуулук оңго жылат. Бул эки фактордун таасиринде температуранын жогорулашы жана күкүрттүн 4 оксидинин азаюусу аркылуу мындай жыйынтыкка келүүгө болот. Бул эки фактордун окшош таасиринин натыйжасында тең салмактуулук экинчи жана 3 мисалда бир тарапка жылды. Мисалы, экинчи теңдемеде эки фактордун таасиринен тең салмактуулук оңго жылды. Ал эми экинчи теңдемеде эки фактордун тең таасиринен тең салмактуулук солго жылды. Туура жооп В. Атом кандай бөлүкчөлөрдөн турат? Заттын санынын бирдиги эмне эсептелинет? Берилген заттардын кайсынысы оксидтерге кирет? Берилген заттардын ичинен этил спирти кайсынысы менен аракеттенишет? Ошондой эле айрым заттардын физикалык касиеттерин эстетүүчү суроолор же болбосо органикалык жана органикалык эмес заттардын топторунун сапаттык реакцияларын аныктоочу, деги эле фактыларды эске салуучу суроолор, реакциялар тестке киргизилбейт. Мисалы, мезгилдик закон канчанчы жылы ачылган? Кычкыл чөйрөдө лакмус кандай түскө өтөт? Фенолду сапаттык аныктоо үчүн кайсы зат колдонулат? Тесттик тапшырманы аткарууда айрым маалымат берүүчү материалдарды колдонсоңор болот. Мисалы, химиялык элементтердин мезгилдик системасын көрүп турасыңар. Бул түссүз формасы. Таблицадагы топторго көңүл бурсаңар, А жана Б топчолору белгиленген эмес. Ошондой эле туздардын, кислоталардын жана негиздердин суудагы эригиштигинин таблицасы жана металлдардын активдүүлүгүнүн электрохимиялык катары. Эсептерди чыгарууда маселелер, жөнөкөй арифметикалык эсептөөлөр ОЗЕКи эсептеп чыгарууга ыңгайлаштырылып түзүлгөндүктөн силерге тест убагында эсептөөчү техникаларды колдонууга тыюу салынат. Химия боюнча тестке даярданууда кайсыл окуу китептерин колдонсоңор болот? Химия боюнча жалпы республикалык тестке даярдануу учурунда силер мектеп курсунда окуп жаткан бардык окуу китептерин колдонсоңор болот. Анткени окуу китебинде берилген материалдардын мазмуну тесттин суроолорунун мазмунун толугу менен камтый алат. Биз силер менен кийинки жолугушуубузда химия предметиндеги эң негизги орчундуу деп эсептелинген айрым көңүл бөлүп карай турган мисалдарга, маселелерге көңүл бурабыз. Анда эмесе кийинки жолугушканга чейин саламатта болгула.